Саламатсыздарбы, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Өз укугуңузду билип жана бул видео менен бөлүшүп коюңуздар. Жол кызматкерлери үчүн айып беренелери. Служебный удостоверениясын көрсөтпөө же сизди токтоткон жерде турууга уруксат кагазын көрсөтпөө, бул 5000 сом штраф. Сизди токтоткондон кийин эреже бузганыңыздын видео далили жол кызматкеринде болушу шарт, болбосо жол кызматкерине 5000 сом штраф. Унааны себепсиз токтотуу, 5000 сом. Унааңызды себепсиз токтотуп, документтерди суроодо 5000 сом штраф. Биринчи учурда жол кызматкери аты жөнүн жана документтерин көрсөтүшү керек, эмне үчүн токтотконунун себебин айтышы керек. Эгер себепсиз документтериңизди сураса, сизди токтоткон көчөдө турууга уруксат кагазын көрсөтүшү керек. Көрсөтүүдөн баш тартса, видеого тартып, дал ушул экранда көрүнүп турган номерлерге кайрылсаңыз болот. Өз укугуңузду билиңиз.